27 günü ertemenin saat 8'de geleviz. Jelebiyovkanı ötkörüyoruz. Çileni komisyalar bürü за список отвечает, бюро за бюллетень, бюро моларды көтөрүп жүрөт. Ар бир жарандын шайлоо укугун камсыздоого камылга көрүлүүдө. Борбор калаадагы номер 13-24 шайлоо тилкесинде 1082 адам катталган. Алардын ичинен ден соолугуна байланыштуу өнөктүк күнү келе албаган 15 жарандан арыз түштү. 27-синде көчмөн доошка уже 15 заявление бар бизде. Член комиссия 12 киши, состав идентификацияда, оператор идентификацияда 2 киши, асу операторлардан 2 киши бар бизде. Основной избирательный участок у нас бияқта болот, а голосование у нас шайлоонун эмесин бардын жумушу үстүнкө ташты болот бизде. Уже даярдык өттү, окууга бардык. Көчмө добуш берүүгө Бишкек боюнча 4052 жаран арыз берген. Алар укук коргоо органдарынын кызматкерлери, аскер бөлүктөрүндө жашаган аскер кызматчылары жана алардын үй бүлө мүчөлөрү, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендер. Бул категорияга киргендерден арыздарды кабыл алуу бүгүн кечки саат 6'da аяктады. Инвалидтер болот, оорукана жаткандар, службада жүргөндөр, милиция кызматкерлери катышат, алар ушу өзүнүн арызын чыгарышат участок шайлоо комиссиясына жана воинский часттар кат түрүндө жөнөтүшөт список. Ал списокту аймак шайлоо комиссиясы киргизет, эмеге список актуализация болот. Шайлоодо шектүү катары кармалып тургандар дагы добуш бере алат. Алар биометрикалык каттоодон өткөн болушу керек. 28 ноябрга белгиленген өнөктүккө катышуу үчүн Бишкек шаары боюнча тергөө изоляторунда жаткан 200 чукул жаран арыз берген. Тергөө изоляторунда канча адам отурат? Алардын эгер ишине соттун чечими жок болсо, же соттун чечими болсо да, бирок эгер күчүнө кирбесе, ушулар адамдар шайлоого укугу бар. Паспорт болуш керек, анан жанагы биометриканын данныйын тапшырыш керек эле. Ушулар эгер ушул адам тапшырса эмеси укугу бар, шайлоо укугу бар. Парламенттик шайлоодо добуш берүүчүлөрдүн тизмесин тактоо аяктады. Өнөктүктө 3 701 869 жаран катыша алат. Республика аймагында 2435, ал эми чет мамлекеттерде 59 шайлоо тилкеси уюштурулган. Шайлоочулар кайсы шайлоо тилкесинде өзү катталганын кыска номерлер аркылуу билсе болот. 1255 жана 119 номерине чалып, ошондой эле 119 номерине мобилдик телефон аркылуу смс жолдоп, жообуна кайра шайлоо тилкесинин номеру жана адресин билсе болот. Жарандарга шайлоо күнү 2 бюллетень берилет. Биринчиси бир мандаттуу система боюнча, экинчиси ачык партиялык тизме менен тандоо жасоого колдонулат. Өлкөдө таза шайлоо салтын орнотууга аракет күч. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров бир нече жолу белгилеген. Күн мурун Facebook'тагы баракчасы аркылуу добуш сатпоого жана сатып албоого чакырды. Эгерде мындай көрүнүштөр болсо, укук коргоо органдарына катуу чара көрүүнү эскертти. Жазгүл Сейдахматова, Бакыт Кыязов, ЛТР, Бишкек.